Манас бул биздин кыргыз улутунун эң тамгасы десек болобу. Кыргыз улутунун, кыргыз баласынын эмес, кыргыз улутунун митиркеси десек болобу. Демек, биз бул Манас деген биздин өзөктүү эпосубуз, өзөктүү улутубуздун уңгусу десек жарашат. Сиз туура айтып атасыз, Кудайберген агай. Манас бул биздин руханий дөөлөтүбүз. Манас бул биздин улуу мурасыбыз. Манас бул биздин духубуз. Демек, шаарга аты берилгенден кийин мен Жалал Абадтык туугандарыбызды куттуктайм. Бирок бүгүн кандай кубанып атышса, эртең андан 7 эсе, 10 эсе чоң жоопкерчилик болуп аткандагы сезишет деп ойлойм да. Анткени Манастын сойкулары деп чыкпаш керек. Манастын коррупционерлери деп интернеттерге чыкпаш керек. Манастын зөөкүрлөрү деп чыкпаш керек. Ушул сөздөр этиятталып, айтылып, ошол райондо, ошол шаарда мыйзам бузгандар, жанагындай жаман иштерди кылгандар дээрлик жокко эсе болуп, эл үлгү катары көрсөтүлүшү керек да. Манастын атына сөз кетип калат. Бул нерсени айтып коюу керек деп ойлойм мен. Ошон үчүн Манасты биз кече жакында жанагы ичимдиктердиге аттары берилгенде, Манас Семетей Сейтек дегенде дагы аябай чоң талкууларды жаратканбыз. Манас ичимдикке коюлбаш керек деп. Бүгүнкү күндө мына шаарга кадырланып коюлуп атабы, демек шаардын тургундары, ошол эл, ошол журт Манастын аброюн дагы мындан нары таза сактоого милдеттүү деп ишенем мен. Ойлойм мен. Эми бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарын Манас шаары деп атуудагын элдин сунушу болуп атыптыр, элдин демилгеси албетте колдоо керек. Ошого жараша эми Манас шаары болгондон кийин атына заты жарашкан шаар болсун. Бүгүнкү күндө бизде мына Манас шаары болсун, менин сунушум Манастын бир жакшынакай айкелин тургузуу керек да. Мына бизде Бишкек шаарында Манастын айкели бар. Бирок биз бардык жердеги Манастын айкелинде Манастын образын биз согушкер катары гана берип атабыз да. Бардык жерде ат чапкан кылычы менен Манастын образын беребиз. Ошол биздин элдин элесинде, кийинки муундун балдардын бардыгынын ошол аң сезиминде Манасты согушкер катары гана элестете алышат да. Ошондуктан мына менин сунушум Манас шаарында, жаңыдан аталган Манас шаарында Манастын хан образын берүү керек. Себеби Манас хан болгон, эл башкарган, айкөл ушул калыс Манастын образын бере турган бир жаңы ушул Манастын айкелин тургузуу керек да. Ат үстүндө эмес, ушул так үстүндө олтурган Манастын образын берүүнү мен ошол сунуш берет элем. Эми Жалал Абад облусунун эли дагы ушул аталышты сыймыктануу менен андан сырткары бул чоң жоопкерчилик экендигин билген, сезген эл.